Түз кармагыла окуз. Бул силердин немеңер да? Бул лагерге кетип атат азашкалдар. Көчөдө калат ча булар аны. Силер неге келдиңер бул жерге? Я. Жер боюнча келдик. Эмне жер? Бияктан чыгаргалар. Кайсы жактан? Новоболовкадан. Силердин жериңерденби? Ооба. Анан ошого силер келдиңерби? Ооба. Жаш балдарбы? Ооба. Силер мектепке барбайсыңарбы? Көп. Мектепке барбайсыңарбы силер бүгүн? Барабыз. Бүгүн ишим үчүн барабыз. Мектепке барайын десек бизди чыгарат да, кайка жашайбыз биз чыгарса. Ай, эмне? Биз эртең барабыз. Силер булар силердин балдарыңарбы? Балдар мектепке барбай ушинтип митингге чыккан жакшыбы? Ал эмне кыла? Үйдөн чыгып чыгарса, үйдөн кутуп чыгарса мектепке эмне керек? Мектепке чакырганбыз. Эми балдарды аралаштырган туурабы? Айлана сөз чыкпайса да эмне кыла алар? Балдардын сөзү чыкса да жок дейсиз. Балдарга коруу жалаасы деп да чыгат. Мына жер бериңерби? Коробайттарыбыз мына. Кана эми балдарды сыйлап чыкпайбыз, бирөө жарымы чыкпайбыз. Бирөө жарымы чыгып. Мына бермеңер. Биздин проблемабыз чектер жерибиз, айдоо жерлер. Мыйзамсыз сатылып атат. Уялбай ошону мыйзамдаштырып бергиле деп атат. Ай, уялбай азыр басып алып сатып биздин үрүш жерлерибизди. Эми кайра мыйзамдаштырып бергиле деп атат. А ушу жергиликтүү элдер биз участок алган жокпуз. Үрүш жерлерибизди алган жокпуз. Биздин үстүбүздөн оформдетип бир үй бүлөдө 5 кишиге оформдетип сатып атышат. Бир үй бүлөдө. Бул балдар 5 кишиге оформдетип. Жейт турган нандары жок, ошон үчүн чыгып атышат. Жей турган нанын ордуна үйдү сатып сатышат. Мына буудай айдалбайт, арпа айдалбайт. Булар эмне? Кийин топурак жеби булардын бала бакчасы өздөрү. Эмне жейт балдар? Биз жерлерибизди бирмебир жер жеринен көрсөтүп берет элек барган киши болсочу. Биздин кандай гана сонун айдоо жерлерибиздин барсын, мына алгансың деп мисалы мага 6 гектарды оформдетип бер. 6 гектарды мага. Мен 6 гектардын 6 сантиметр жерин көргөн жокмун. Азыр ошо жерге үйлөр салынып турат. Үйлөр салынып турат азыр. Мына азыр биздин нормаловка айыл өкмөтү тиги тракторун жиберип жана мусор сусуп табала деп өкмөт аларга трактор берип берет экен. Мына айтып турат. Ал тракторду эмнеге пайдаланат? Бул деген мусорду тазалатмакчы болуп бизге окшогон карапайым жетим жесирлердин үйүнө кире турган жерин касып коюп атат. Мына суу чыгарам демиш болду. Жерди касканга бул айыл өкмөттүн эмне акысы? Жөндөн жөн турган таптаза тиги жолду касып койгондучу. Ошол сыяктуу эле мына могу жерди эле трактор менен келип касып кетсе булар деле чыкпы? Мынакей менин жеримди эмнеге касат? Эми мындай да жана 6 гектар боюнчачы мен барбаган жерим калган жок. Бүт ак үй көк үй өкмөтү прокуратурасы үндөсү башка жер эч бир жер калган жок. Мынакей тиги Чыныбай Акуловичке жазгам 6 ай болду. Вообще эч жака жибербептир, басып гана жатыптыр. Мына компьютердон азыр каратсам. Эми 3 күндөн бери мен ушул жерде требовать этип атам, жооп берем деп койду. Эч кандай жооп жок. Жана Суровалдиевага да 6 ай болду. Суровалдиева Элвирага. Ал да жооп берген жок. Мына 6 ай болду. Мына бияка келип алганда эле ошол экен да. Эми баарысын ал депутат болобуз дегенде кандай болу үймө үй кыдырды эле. Үймө үй кыдырышкан. Эми бияка депутат болуп келип алгандан кийин көргүлөрү жок да. Көргүлөрү жок, көргүсү жок, укуклары жок. Эч нерсени чечкен жок. Элдин койгонун чечип атабыз дешип атышат калп эле. Кана чечпей эле кайра балекет кылып эле миллиондоп акчаларды жеп жатышат. Ошол эсе. Катып эле талашып эле. Нан жеп атат. Кресло талашып атышат. Азыр мынакей тиги спикерди шайлайбыз деп кирип кетишти. А кече Канат Исаевди спикер болот экен деп кыйкырып Канат Исаев деп биз ошону биз шайлаганбыз Канат Исаевди. Кыйкырып атсак көтүн салып гана кирип кетти. Көтүн салып гана карабай кирип кетти. Канат Исаев деп кыйкырып атабыз аркасынан. Көтүн салып кирип кетти. Эми биз Бакыт Төрөбаевтен күтүп атканбыз. Эми ошол болуп калса ошол чечеби депчи. Ушул жерде кетпей ушу чечип калса эми биз мөөнөтсүз отурабыз күнүгө кетпей. Эгер биз күнүгө отурабыз, эгер чечилсе бизге кереги жок. Биз деген алып алып тиги баары бир атабыз да, Кудайдан кийинки эле Атамбаев. Мына Атамбаевдин так жолуна бензин сензинибизди боз үйүбүздүн баарын алып алып тагы ошол жерге отурабыз. Неге бензин? Өрттөнөбүз, же өрттөйбүз ошол жерде бизге тийишкендерди. Же өрттөйбүз, же өрттөнөбүз да. Эми айла кеткендеги иш да айланайын, бул жерге эмне сонун киши келеби? Бул айла кеткендеги иш.
Эч жерден каралбайт, эч жерден мыйзам, мыйзам дейт, мыйзамы эч кандай иштеген жок. Амал жок, мыйзам. Мына мен 63-кө чыктым, квартирасы жок жүрөм. Квартира алып жашайм мына, пенсиям жетпейт. Бул киши бир ошондой. Азыр ошо 1 гектар 29 жана алтын ордо деген жерге үйлөрүн салып салган. Колунда каасым бар, жер бербейт. Решениясы бар. Балдар менен сүйлөшөйүн. Кайсы мектепте окуйсуңар? 2-нчи школада окуйм. 2-нчи? Ал кайсыл жакта? Зарияда тиген. Новопавловкада. Бүгүн мектепке бармаксыңар да, э? Бүгүн мектепке барбайм, мектепке бармак мен кайда эле. Эжекелериңер урушпайбы мугалимдериңер? Сураганбыз, митингге чыгабыз деппи? Жок, башка биздин жашап аткан жер. Эмне деп? Биздин жашап аткан жерди алып койду деп айтабыз да. Жок, эмне деп сурандыңар мугалимдериңер? Бизге жер бербесиз деп айтып берсиңер. Биз эртең митингге чыгабыз, ошого уруксат бериңиз дедиңерби? Анан Сурамбай эле келдик де. Сурамбай эле келдик да. Ата эне школ байлап келдиңерби? Эмне суранат? Митингге чыгабыз биз. Мугалимдер түшүнбөп келе, ушул депутаттар түшүнбөп келе. Сурамбай эле алып келдик. Деген суранат.